Кагылам, элим аманбың ой, кашыңан айтам саламды. Бул турмуштуң ойлосоң, акындарсыз караңгы. Курчакымдын далайы эң илгертен кубантып келген заманды да, кубантып келген адамды. Ошолордун артынан дала элдин даңкынан кыргызым ооматтуу деп турамын да, ооматтуу деп угамын. Оорума дагы карабайм, ошон үчүн, туугандар, мындан элиме кызмат кыламын. Куттуктап айтып кетели, мына ушул жерде баштаган, тил жагын көзөмөл кылган, тил жагын көзөмөл кылган ырлар, ыр жагын агаларыбыз олтурат. Мына Ак таңдай фонду демилге көтөргөнүн айталы, ар нерсеге жакшылык жолдогонун айталы. Мына Ош мэрия өзү да келип, бул жерде, туугандар, колдогонун айталы. Фамилия, отчество деп коет орусчасын айтканда, бирок филармония залында бүгүн филармония болбосун, тилди дайым ушундай башчыларыбыз колдосун, баардыгы тилдин оңдосун. Анткени абалтан бери айтылат эми, көп нерсени, туугандар, үйрөнө турган кез келди. Алга шилтеп кадамды нагыз нарк насил салт менен күүлөнө турган кез келди. Коңшуларча сүйлөбөй, коңшулардан тил жагын үйрөнө турган кез келди. Ошону колдоп жүрөлү. Андыктан да бул жерде бир аз маселе козгоп билели. Ар дайым кто дебей, ким дейли, грязь дебей, кир дейли. Тил билбегендерди тил дейли, тил билгендин эл дейли. Андай жаман адаттың ар качан айтып билбейли. Анан дайым, туугандар, битте дебей, бир дейли. Улуу муун акындардын учугун уланткан Абдылда, Амантай, Элмирбек, Жеңишбек, Аалы, Абдывали, Рахматулла сыяктуу бир нече ак таңдай акындарыбыз азыр казак, кыргыз арасында аты чыгып, улуулардын жолун улап келе жатышат. Кудай буюрса, быйыл биз президенттин байгесине эл аралык казак кыргыз айтышын өткөрдүк. Бул жерде президент өзү колдоп, акындарды колдоп, ушул чоң айтышты өткөрүп берди. Анан ал айтыш бүтөр замат, кудай буюрса, мына Ордолу Ош жергесинде дагы республикалык төкмө акындардын айтышы жакшы деңгээлде, мында элдин жакшы бир маанайын көтөрө турган айтыш болгон жатат да. Анан төкмө акындар үчүн, өзгөчө кыргыз төкмө акындар үчүн жер жерлерде айтыш өтүп турган, менин оюмча, өтө кызыктуу деп эсептейбиз. Анткени башка публика, башка көрүүчүлөр, башка күйөрмандар дегендей. Анан бүгүнкү айтышыбыз абдан кызыктуу өтөт деп эсептейм. Анткени бүгүн филармониянын толгону, орусча айтканда, аншлаг экен. Элдин колдоосу жакшы. Эми калган маселенин баары бизде. Эми ошол элдин көңүлүн көтөрө алабызбы, элдин купулуна толгон ыр ырдай алабызбы, ошол калган маселе бизде. Эми улуттун тилинде ырдайт акындар. Анан азыр Элмирбек Иманалиев дагы тамашалап, тил жөнүндө ырдагандай болуп, тилди сактап калчу ушул акындар деп ойлойм. Тил жоголбойт, жоголсо жоголот тил деп илгери жана Шайлообек байке жазгандай, кыргыз тили буюрса өсөт. Мына Бириккен Улуттар Уюмунда жакында бир сөз болуптур, ушул кылымдын аягында 10 эле тил калат депчи. Анан андай болбойт болуш керек. Эгер 10 тил кала турган болсо, ошол 10-тил кыргыз тили болсун деп мен ушуну дайыма тилейм да. Бай өнөрлүү казынасынын бири тилдин күчү керемети болгон ушул айтыш өнөрү, ошону жыл сайын саамал кылып, Ош жергесине өтүп турушун биз чын жүрөктөн каалайбыз. Ордолу элим аманбы, жүз көрүштү кайрадан. Көркөмдүү экен Ош шаары, көгүндө жылдыз жайнаган. Сулайман тагың аманбы, башында бабыр жайлаган. Агылып турсун ырыскы ак бурадай дайраңдан. Салам айтты жыпар кыз, ак калпак элден айлана бер. Жакшынакай жуп болдук, Амантай байкем кут болду. Экөөбүз чыктык айтышка, ырыстуу элге ырдайлык. Ырдаткан бизди шаңшытып, эне тил ыйык турбайбы. Кыргызым менен бүткөн тил, кыйындыктарга түткөн тил, үч илтик Манас бүт баткан, энемден келген сүттөн тил. Элиним болуп калканың, эгемендикти күткөн тил. Алла Таала буйругуң, элим, алдыңа келдим кайрадан. Абалтадан ушинтип сапар акындар элге сайраган. Анткени андай акындар сапардай болуп карачы, көкүрөктөн ар дайым угутуң анда кайнаган. Экөөбүздү чогуу чыгарган, ой, мындал турган карачың, ардактуу коштук элем, айланам. Эмиң алдыма келген сапарым, мынан эл кол чаап жата, шатырап сенин атагың айтып жатамын. Апапак болуп кийинген жакшы экен анан чапаның. Көңүлдөгү сапарым, көп сөздүң айтып жатамын. Эл турган соң бул жерде мен эмнеге катамын? Көрсөң, эл ырдап жатасың, сенин элде бар экен атагың. Канекей, сапар, көрөлү. Эл деген мында тараза. Дагы да чыксын деп айтам бул сапардын өнөрү. Канакей, сапар, ырдагың бүгүн сапарга шекербек болдуң, өнөгей. Бишкектен келген турбайбың, айтышкан акын булбулу. Шекербектей агабыз аксынын болот кулуну. Бул айтышка чыгар дулдулу. Шекербектей агамаңа саламын айтат сапарым. Сиздин дагы бир кезден айтыш коомго башчылык болуп жүргөн кезиңде чыкты эле бир аз атагың. Өзүңүзгө мен түштүм, айтыштын башчысы болгон элеңиз, бүгүн чыкпас бекен пачагым. Алтындай болгон агамды анан ыр жактан кантип сатамын? Калың эл келдиң атайы, буларды күлсүн деп айтып жатамын. Кагылайын, жан шеке, айтар сөздөн тынбайлы. Эки акын ырдайт экен деп элим күтүп турбайбы. Ордолу оштун ичинде карачы төрүм күтүп турбайбы. Серьезный болбой, кичине юмористический ырдайлы. Алдыга дайым ушундай алкына бергин сапарым. Пашак деп анан ырдаган жаман экен чатагың. Анан ок тийген айыбы кейиптенип бакырасың, сапарым. Ошко келсем, конокко асыласың, сапарым. Шекербектин ушинтип качырасың, сапарым. Бирок юмордуң антип ырдай бер, көп андайдың ырдасаң ачыласың, сапарым. Анан эл сүйгөн андай акындар. Болуп турат сапарым. Элдин баары кол чапса, карачы, толуп турат сапарым. Эми сен өзгөндүн болдуң кулуну, айрыкчаң угуп мен турам, өзгөндүн болдуң тунугу. Илгертен аны сыйлаган эчен улуу да кичүү, эчен улуу да кичүү улугу. Эми юморду кошуп айт дедиң, айтпасаң, сапар, кайт дедиң. Анда юмор менен той баштайлы. Алым сабакка жакшы элең, алым сабакты таштайлы. Алым сабак ырдайт деп шекем мени күтүп жатпайбы. Күткөнүмдү, сапарым, азыр элең актайбы? Шекербектей агамдан Кудай Таалам сактайбы. Кудай Таалаң сактаса, анда кудабырдан какпайлы. Айтыша бериң, жанакең, аркага такыр баспайлы. Кудай Таала сакта деп, сапар, коркуп кайра жатпайбы? Корккон жокмун, жанаке, сотка чырылдап атпайбы. Ал сотканын чырылдашы сотканын кандай болуп жатат деп жеңең чалып жатпайбы? Өчүрө албай соткасын шекем кыйналып эле атпайбы. Сотканы жеңең үйгө барып кактайбы? Үйгө барган кезектен өчүрүп койсоң сотканы, шеке, жеңем отчетун сурап кактайбы. Ошол сен дагы эртең ошентип келиндүү болуп, арбак аял алып калганда, сен дагы коркуп каласың. Ошондо коркуп калгандан, ака, жардамга мага барасың. Сен дагы, инем, мага окшоп ошондо соткаңдын албай каласың. Алакам менен сен барып келиниңди чабасың. Келинимди чаба албайм, ал таанытып анда койбосун Шекербектин мамасын. Барбай койсоң, лучшийрээк, ака, абийириңди табасың. Ойлонуп ырдап олтуруп, от болуп күнүп жанасың. Жанасын деп ырдадың, ака, кай жерге чейин барасың? Жашоо деген ошондой, жанагының айттым го, ал сага жалган, мага чын. Алым сабак жагынан жакшы кагат экен канатың. Алым сабак жакшы да, канаң айтчы, сапар, санатың. Ырдап жатсаң, жанаке, бүгүн алтынын ырдын табасың. Сенин да мында бар элең аябай алым сабакаң адатың. Андыктан бүгүн, жанаке, мага болдуң ушундай өсүп келген сабатың. Анда баш кушку бая баш куйкашкан өтө эле санаты менен канатын ырдай берип карачы, сапарым, жаман тер деди. Уйкашты мен баштай турган кезекте мага кезек бербеди. Берейин десең, бурбадың будагы сапар эмгеге. Өзү баштаган уйкашты өзүң айтып жеңбеди. Коштоп коштоп олтурса жакшы болот турбайбы сапарды мындан эл жери. Шекербектей агама мен болдум окшойт эрмеги. Сен болсоң элдин эрмеги, сага мен болдум окшойт чынында атууга турган мергени. Шекем салып турат кишенин, Сапарбектей акындын алдыга койдум ишенин. Анткени, шеке жанекең, акындыгыңа ишендим, анткениң акын ырчың экенсиң, уйкаштыктын баарына жакын ырчың экенсиң. Бишкектен келген көрсө, кыргыз тилди баалаган асыл ырчың экенсиң. Катыгыраак ырдап мен койсом, чайын уртап каласың, ака, чаңкап кетер бекенсиң. Алгалап кадам чаптаңыз, жанаң Амантай агам айткандай, ырдап бүтөң элекмин, шашпаңыз, шеке, шашпаңыз. Чайдан уртап туруңуз эгер чаңкап жатсаңыз. Шекербектей агабыз уйкаштык жаккан абыдан көчүп калган турбайбы, акындык жаккан абыдан өтүп калган турбайбы. Инисин коюп унутуп, Бишкек жакка өзү жалгыз кетип калган турбайбы. Айтылып мунаң элинең сапардын бүтпөйт жомогу. Атайын Ошко мен келсем, сапар чай ичпей кетсем болобу? Анткени сапар, карачы, жакшы акын болуп, мындай деп жетип калган экенсиң деп ырдап жатат сапарым. Айткан сөзүм жанатан тыңдап жатат сапарым. Сапар менден кичүү бала эле, өтүп жетип калды деп бул чоң ата болуп алганбы? Жанымда турган сапарым жашындан эле карганбы? Эме, шекем, угуп туруңуз. Коё тур, бүтөң элекмин. Сага али да далай керекмин. Өзүңдү дагы, сапарым, көтөрө турган алдыңда мен дагы сенин элдин алдында көтөрө турган желекмин. Эми кагылайын дой, сапарым. Мына агайын элдер, карачы, толуп турган кезеге, баштагыдан батпай залыңа конуп тургандай кезеге. Анткени тил майрамың ушундай дагы да болсоң экен деп алдыңа келди Шекербек. Эмиң эмне дейбиз, туугандар? Баягы бабам Манас баш болуп, ошондон башталып келген ушул тил, айланып карап олтурсаң, ашталып келген ушул тил. Доорлордодой байкасаң, добушуңан да чыгып бир үн болуп келген ушул тил. Эчен эчен душманга сүр болуп келген ушул тил. Айланайын туугандар, тил болбосо, карачың, андан ырдай турган мен арман. Сапар экөөбүздүн уга андан олтурган элим сен арман. Кагылайын, жан шекең, ырыңды бир аз туруптур. Өсүп калдың дедиңиз, анын себебин айтам, угуптур. Өсүп калдым дегеним, себебин айтып берейин. Башта шекем келгенде өзү келчү элең абдан тоо менен, ашуусу бийик зоо менен. Комузу турса фа жактан, өзүң ырдап жүрчү доо менен. Азыр тоналистке түз түшүп ырдап ырдаганыңды мен айттым. Мага окшогон жаш акынды сындаганыңды мен айттым. Түз ырдап жүргөн жанакең, ошол чырлаганыңды мен айттым. Анан жанагың айткан сөзүңө кезегиң жообумду берейин. Коноктук актың деп айттың, калың элдин ырдадым мен, андан башка не дедим? Өзгөн болот жерибиз мунарасы бип-бийик, 11 кылым карыткан, карачың, ак калпак кыргыз элибиз. Бүгүн айтыш бүткөндө сиз дагы өзгөн жака келиңиз. Төргө өткөрүп көрөйүн, кызыл күрүч бизде бар, андан сизге мен сизге аштан басып берейин. Алдыда турган калкымдың жакшылап ырдап мактайлы. Калыстардан мурдараак элдер чечип жатпайбы. Жанаң ал жолто иним айткандай, убакыт бүтүп калды окшойт, шеке, дистанцияны сактайлы. Өзгөнгөң иним тосомуң, кел дегениңе рахмат. Мурдуңан баштап башыңа чейин тер дегениңе рахмат. Анан ашты басып беремен мына мен дегениңе рахмат. Чакырсаң, иним, барайын, чайыңдан ичип алайын. Айланайын сапарым, айткан сөзүң табайын. Сапар ашпазып мында берет деп, Шекербек анда келет деп, мына күтүп да калдың, агайын. Көптөн бери, жанаке, көрүнбөй калды караның. Айтышка барып издедим, ал жерден кантип табамын? Андыктан бүгүн, жанаке, сырт жакка эми баралы. Элдер күтүп калды окшойт, ама азамат менен аманды. Рахмат, чоң рахмат. Сапарбек Зулпыев жана Шекербек Адылов. Кезекти Азамат Болгонбаев менен Амантай Кутманалиевке беребиз. Элим жанатан бери сахнанын бул айтыш бороон каптады. Эки бала бул жерден, карачың, эл журтуна жакканы. Кими кандай экени кагылайын, калың журт белгилүү коңе аттары. Мен Азамат менен чыктым, кубанам. Кудай сапардан Кудай сактады. Айланайын сапарымдың атайын, сени белгилеп айтып жатамын. Айланайын, чынында сапар кандай деп келген. Мен байкашымча, бул бала жолборстун жүрөгүн жеп келген. Анткенин ар бир сөзүң эп келген. Такалбай айтып жатпай, бул жаттаган эмес дептерден. Мына ушул Сапар деген балаңар, кагылайын, калың журт, өзүңөр баалап караңар. Ой, жылдыз кылып алгылачың элим, эгерде келсе чамаңар. Турсун Алиев эчен үлгү берди эле. Аруакта туугандар сыйынамын ага мен. Азыр ойлонуп турдум капталда, ошо кезден Азамат мен ушул Сапарда эле бала элем. Рахмат, элим, карачың, алаканды чапкандар, саргашка дагы кичине сайрай түшсүн деп жаткандар. Анан ойлоп ойлоп олтурсам, эл ичиң өнөр кенче экен. Биздей агаларың дайым балдарга таалим берчү экен. Кыйлаң акындар өткөн турбайбы кызыл тилин сабаган. Ой, көңкү кыргыз эл экен, элим, көп мезгил өттүң ой арадан. Эмиң айтамын туугандой эмнене? Ар башкачаң ойлосом, ар адамдын дой деңгээли. Азыр байкап турсаң, балаңар, акындардын таңкасы акындын эмес маңкасы, акындын эмес балкасы, бул акындын болот балтасы. Жакшылап байкап олтурсам, бар окшойт мунун аркасы. Мына өнөрдү жакшы баалагана жол болду байкем турбайбы. Жол болду байкем ыр жасат, бирок ушул Сапардай болуп ырдайбы. Эмесең ушул балаңа бата берип баштайын. Жаш балдар ушинтип чыкса экен, биринен бири укса экен. Атагыдан кыңардайым, ушул акындарыңар мыкты экен. Мына жанатан бери карата, ушул залдын ичинде жакшы эле болду тамаша. Эртеден бери карата эл алдында карачың эчем болду го тамаша. Эми Азамат экөөбүз ырдап кетели. Эгерден элим кааласа, кимиси кандай экен деп кагылайын, элим бааласа. Мына Азамат деген азамат, алыска чуркар казанат. Өзү жапжаш болсо да, дайым тегерегин жүрөт тазалап. Анткени абийири бар, салты бар. Жаш болсо да баланын жайнаган элден ой даңкы бар. Ушулар келечекте, туугандар, ой, сиздерге эле мурас калтырар. Эми мына бирдүү акындарга окшоюн, анчалык алыс созбоюн. Азамат уктап кетпесин, ой, мен андан кийин коштоюн да, ушуну менен токтоюн. Кашыңда турган элдерге нечең калпыдың майын каймактын. Эркелеп ырдап олтурсаң, мындан элиңе жагып салмактууң. Жан дүйнөңдөн ырдасаң, мен дагы жаман жолго барбасмын. Жанагы калыстар берген убакыттын жарымын Сапарбекең арнапсың. Агайың кыргыз эл менен карачың айтышкандан талбапсың. Өзүң менен тең чыгып, мен даң өнөрлүү комуз кармапмын. Байекем ырдап жатканда Жалал-Абадка жол тартып, кайра эле келип калмакмын. Эй. Эми санаттарың карасаң, шар суу аккан жанагы байкем сайдай киши турбайбы. Бал кыбырдап олтурса, нечем балдай киши турбайбы. Шекетерин агызып, мына чеченин сөздүн сүйлөгөн маңдай киши турбайбы. Асмандагы жарыктык карачы күнүң менен күт, байекем айдай киши турбайбы. Анан сары майдай балкылдап майдай киши турбайбы. Он акын чыгып айтышкаңы, менин ордолуң ошум дүң болду. Күрдөлдү кыргыз калайык, бүгүн бир гүлзар болду, гүл болду. Агайың кыргыз элиме мынаң акындын ыры пир болду. Кыргыздан башкаң элдериң минтип айтыша турган ким болду? Кагыдайын, туугандар, Амантай байкем күн болду даң, Азамат балаң түн болду. Эми батаңды берсең, мен дагы өскөнү келгем калайык. Ак тилекке жүрөктөн жеткени келгем калайык. Нечен ак сүйүңөрдү жүрөктөн мен да сезгени келгем калайык. Кайрыктарым бар болсо, төккөнү келгем калайык. Анан Сулайман тоонун турпагын жата калып, туугандар, өпкөнү келгем калайык. Эми жан дүйнөбүз биригип да, минтип жарашат экен бактыга. Акындар менен ырдасак, мынаң алга жылсак астыга. Башкасынын кереги жок бизге, бүгүн бир батаңарды чачкыла. Ырыстуу кыргыз калайык, бүгүн ыр менен ооздуң ачкылаң. Эй. Башкасы. Кызым, билбейм, башка айттың, а Азамат Сулайман тоону жакшы айттың. Эсимде калдың ушулту ташка тамга баскандай, айланайын дой кашка айттың. Ааламды жүрөм кыдырып, бирок Сулайман тоодой туугандар дүйнөдөн издеп таппасмын. Кагылайын, туугандар, өзүңөр уктуң белеңер. Мынаң радиодон укканым мен, ачыгын айтсам дой, мен эгер жана ЮНЕСКОнун коомунда дүйнөлүк уюм, билесиң ой, бул жер жакында болду шедевр. Анткени дүйнөлүк уюм ЮНЕСКО атай баалап жаткан соң, бул кайталангыс жер ушул деп, ушул кыргыз жерден тапкан соң, Амантай келген конокто айтканда көңүлүң өргө толот да. Башка элдер сыйлап жаткан соң, кагылайын өз элима, ушуну туу кылып алсак болот да. Анткени Сулам пайгамбары тагы болгон бул жерде, Сулайман ошол пайгамбар багы болгон бул жерде, пайгамбарлар кыдырган нечен дагы болгондой бул жерде. Кыргызстан эчең жер көрдүм, бирок таң калам, элим, суктанам дайым сиздерге. Мына жана эле барып той келгеним, жана эле барып келгеним, ошондон өз ичимден байкадым ушул Сулайман тоонун деңгээлин. Туугандар, келечегибиз той алдыда, биринчи тилди сактай билели, ата мурас жанагы элим дилди сактай билели. Анан таптаса кылып дал ушул Сулайман тоонун ар дайым ой элим жүрөктө эле сактап жүрөлү. Эмиң айланайын, азамата, бул жагы болсоң айтылды, эмиң айтайын сага кайсырды. Мына мени күн дедің, өзүңдү болсо түн дедің. Ал сөздөр болот көнүмүш, билебиз, азамат, көбүбүз. Калп элең, илим түн, иним түн. Анткени жакшы адам деген ошондой өзүн өзү мактабайт. Мен улуу адам болдум деп эч качан өзүн өзү даңктабайт. Анткени илгериң Осмонкул акын айткандай, өнөрүң күчтүү болсо да, иним, өзүңдү төмөн кармагын, ал өзүңдү бийик көтөрсөң, иним, өпкөдөй калкып калганың. Эми далай жерден ойлопсуң, иним, далай жерде жойлопсуң, бир кыз калды табылбай, сен азырынча бойдоксуң. Эмиң Ошко келген кезектен кыргыздын улуу жери экен. Мынаң экинчи борбор шаарыбыз, ардактайбыз той баарыбыз. Эми бир сөз эле айтып кетейин, элим эсинен алып койсо экен. Экинчи шаар болбостон жакында, бул шаар биринчи эле шаар болсо экен. Анткени кыргыздын болсун борбору, мен кайталап айтам 10 жолу. Анткени борбор шаар чынында көчүп келсе бул жерге, жакшы эле болот той силерге. Алдыга коем акталап, ошондо бүткүл түндүк түштүк той мактанат. Өзбек менен тажиктен ошондо Кудайым өзү сактамак. Анткени кагылайын, оштук туугандар, айта турган ырлар бар. Оштун кээ бир жеринде жана биринчи канал тартпайт дейт, телени барып сайса эле өзбек канал баштайт дейт. Ушул жакты көргөн соң Амандын өрттөнүп кеттиң өсөгү. Башка тилде берилсең, анда кыргызына тилиң өсөбү. Эми бул жагы болсоң ой, азап дейт, туугандар, бул жагы болсоң ой, чатак дейт. Кээ бир четки айылдарда кайгырам, көчө дегендин ордуна өзбекче куча деп эле жазат дейт. Мына ошолор эске алынса, ошолорду жоготор бирер азаматтой табылса. Башканы мындай коелу, элим, сөзүмдүн ушул боегу. Арыстан жүрөк бололу, адамдын жамандой коену. Жакшылап айтып бербесе, купулуңарга толобу. Илгери улутчулду жаман көрчү эле, улуттук ушул тил үчүн, элим, улутчул эле бололу. Анткени Байдылдаң акын айткандай, өз эне тилин билбесең, өз эне тилин сүйлөсө, өзгө тилден ой сүйлөсө, ошол дагы адамбы? Ал адам болуп кайдандой жаралды? Аларың булгайттой заманды, ачыгын айтпайдой каламбы? Кыргыздын тилин сактоо үчүн, туугандар, элим, Манасты жакшы билели жана Сапарбек сайрап жаткандай, биз жамакты жакшы билели. Анан барып тил өсөт ой, ушулардын ардактап, абарктап жүрөлү. Нече найбаттуу болгон акындара, мындан алакан чапсаң, агайын. Эргиген эмес мынчалык байекем, элдердин көрдү далайын. Анан бир мүнөт калдың өңдөнөт, калкым, бирдеме деп алайын. Эми алдыңарда далайыр, мен дагы алдыңа келсем курармын. Комуз кармап колума, нечен кайрыктарын сунармын. Эркелеп агам саргашка, мындан эл кумарын чыгардың. Эми бул Азамат деген жаш бала, жакшың айтсам кубанып, мен кээде жаман айтсам уялдым. Булардын каналы башка болсо да, кандары кыргыз булардын. Эй. Эми ак калпак кыргыз эл айтканда, нечем баатырларынын дастанын, нечен касиеттүү жараткан комузунун кулагын, комузунун боорун, калкым, комузунун капкагын. Комуз кармап кыргыздар нечен санжыраларын тактадың. Биздей акындарын ырдаткан, мен да комузду келет мактагым. Анткени акын чыкса кубаныч, мынаң артыңдан ээрчип жаштарың. Булар кан Манастын тукуму, байке, каналган ийбейт баштарын. Эми касиеттүү жергеңе кумарганып турдуңар, мында нечен Кудай берген термеге. Эми кагылайын, туугандар, улуттун тилин улутуң мына сактасын деп ырдады. Жаман жолго калкыбыз баспасын деп ырдады. Кан Манастын дастанын нечен жаттасын деп ырдады. Акындар келип тарыхын маминтип тактасын деп ырдады. Кыргыздар калат дагы да нечен кыргыздар көргөн кыйланы. Эми кагылайын, туугандар, жана шарапаттай эжебиз акындардын баардыгын колдоп турсаң, рахмат. Акындар ырдайт экен деп ойлоп турсаң, рахмат. Токтосундай агабыз нечен төкмөлөрдүн жолдорун жолдоп турсаң, рахмат. Ушулардын айтканын себеби мен дагы айткым келет ырастап. Эми жан дүйнөңөргө кеп айтам, жакшылык сөздү көп айтам. Амантай менин агамдан артынан ээрчип төп айтам. Акындык өнөр кыргызда жашасаң, ушул узун өмүрдү ошончо жашагыла деп айтам. Рахмат, Азамат Болгонбаев жана Амантай Кутманалиев. Ошентип, мамлекеттик тил майрамына арналган «Ак таңдай 2008» республикалык төкмө акындардын айтышы өз жемишин элине берди. Алты кызыктыруучу сыйлык, ошондой эле төрт орунга биздин акындарыбыз ээ болду. Төртүнчү орунду Адылов Шекербек, үчүнчү орунду Сапарбек Зулпуев, экинчи орунду жаш акыныбыз Азамат Болгонбаев, ал эми биринчи орунга Амантай Кутманалиев болушту. Жана дагы далай жакшынакай белектер баардык акындарга тартууланып жатты. Кыргыздын баягы салты боюнча бир бата менен бүтүрсөк. Бабанын тийип батасы, балдардын болгун атасы, Кыдырдын тийип батасы, кыздардын болгун апасы. Алпештеп бала сүйүңөр, ак сарай болсун үйүңөр, кастарлап бала сүйүңөр, кан сарай болсун үйүңөр. Жараткан өзү колдосун, жат душманың болбосун, Алла Таала колдосун, аңдыган душман болбосун. Кожой Кыдыр колдосун, коркуткан оң болбосун, пайгамбарлар колдосун, бар ишин Кудай оңдосун. Жакшылык түшсүн келмеден, жамандык көрбө пендеден, ырыскы түшсүн келмеден, ыдык көрбө пендеден. Кыздарың оюң актасын, кырсыктан Кудай сактасын, балдарың оюң актасын, баладан Кудай сактасын. Олиялар колдосун, ооруган жериң болбосун, кемеңгерлер колдосун, кеселдүү жериң болбосун. Дарак чыксын ташыңа, дарт тийбесин башыңа, көгөргөн чыксын ташыңа, о кыргыздар, көз тийбесин башыңа. Омин.